Табы ушул дин маселесине тийбей койбодук. Ким ушуну демилгеледи билген жокмун. Ар нерсенин өзүнүн эси бар да. Диндин автору Алла Таала өзү болуп атпайбы? Кээде адам ушундай экенбиз да. Бул эми жаратканда да биз акылдуубуз деген деле нерсе да. Ошон үчүн Алла Таала түзүп берген мыйзам, бул адам түзгөн мыйзам эмес. Өзүбүз кабыл алган мыйзамды өзгөртө берсек болот. Эми баягы бети жабы боюнча албетте эми ал парз эмес. Бирок Россияга барсаң буга тыюу жок. Мен ар жактагы демократия мамлекеттерди айтпай эле коеюн. Россияда тыюу жок. Бирдеге десе Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан алар бизге өрнөк. Алар бизге өрнөк эмес. Биз аларга өрнөк болчу. Сөз эркиндиги жагынан, дин эркиндиги жагынан. Караңыз, мына дин эркиндигинин берекеси менен бизден Чубак ажы чыкты, Максат ажы чыкты, Абдышүкүр ажы чыкты. Мына Калы Заманбеков келатат, Сатыбек Астолов, чекеден. Казактар айта алабы ушундай бир алым? Өзбектер көрсөтө алабы? Тажиктер көрсөтө алабы? Азыр эми ушунча адамдар жүрөбүз, баарыбыздын кадыр баркыбыз бириккенде Чубак ажыга жетеби? Чубак ажы ушул кадыр баркты эмне? Байлык менен алды, бийлик менен алды. Акыйкатты айтканда ушун алды. Пайгамбарыбыз өзү айткан: жеңилдештергиле, оорлоштурбагыла, коркутпагыла, сүйүнчүлөгүлө деп. Дин ушундай жеңил нерсе. Өзүң калдыгың менен жашасаң чарчайсың, анткени калдыгың түгөн бет. Жараткандын өкүмү азыр эле болуп атпайбы? Анан ал мыйзамдын долбоорун карап туруп, аттең ушу парламентте болгондо мен ушу тикемден тик турат элем, чыркырап турат элем. Бирок парламенттен тышкары болгондун бир жаман жери ушул экен, микрофонун жок болуп калат экен да. Микрофонун жок болуп калат экен. Ошондой болсо дагы пикирлеримди жазып чыгардым социалдык тармактарга. Ал жерде бир эле гаш маселеси эмес, ал жакта бир 40га жакын маселе да. Адамдар окубайт экенбиз, бир эле гаш таабат менен башкасын көрбөй калдык. Ошол жерде мындай мыйзам долбоорунда ушундай да норма бар болчу. Карап көрүңүз эми. Каарылар үйүнө, анан жетимдер үйүнө дагы молдурлар бара албайт экен да. Алар барбаганда ким барат? Армиядагы аскерлерге жолукканда бара албайт экен. Ал үчүн дин комиссиясынан уруксат сураш керек экен. Эми ошол эле армияда дедовщина болот, ошол эле армияда өзүн өзү өлтүргөндөр болот. Суицидке каршы эң сонун насааты бере турган ким? Молдокелер. Мен далай жолу Чубак ажы менен баргам аскерлердин алдына. Ушундай бир жүрөктөр эргип, ошол жерде отурган полковниктерден бери, ошол жерде отурган начальниктерден бери аябай ыраазы болуп кетишет эле. Аларда физикалык ойнугу бар, интеллектуалдык ойнугу бар, руханий ачкачылык болот да. Эми ошого окшогон аябай көп нерселер бар да. Анан тыюу салып бергенден жакшылыкка келе албайбыз. Сталин деле анча мынча нерсеге көз жуккан. Баягы кужура деп коет го. Ошол мезгилде деле бекитип алып дин илимин беришкен. Бирок Сталин таап албайт эле, табат болчу, өзүн жумуп койгон атайын. Ошо кужурадан чыккан Абдышүкүр ажы жаман адам болду. Ошон үчүн биз баягы дин менен дүйнөнү каршы кое беришибиз керек да. Дин менен илимди карама каршы кое беришибиз керек да. Ошон үчүн бул рух бактылуу болуш үчүн, рух нурданып жаркыраш үчүн бул дин илими өтө маанилүү. Ошого тийбей эле койбодук. Мен эми үчүн үмүт кылам, ушу кол коюлбай эле калса экен мыйзам долбооруна депчи. Мен аябай үмүт кылам. Бирок эми жаратканга чакырып таштаган Намрут эмне болду? Фараон эмне болду? Бай болуп бактысыз болду, бий болуп бактысыз болду. Жараткандын кудурети менен тамашалашпаш керек да.